Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Өспүрүм сатууга чыгат, тектүү жылкы экен. Атасы командада ойноп жүргөн. Азыр алар боюнча дагы сурап беребиз. Биз азыр Бишкек шаарындабыз. Могу адрести айтып койсоңуз, могу эмне деген жер? Ысык Ата, Алга айылы. Ысык Ата, Алга айылы, э? Ооба. Азыр тайды бир көрсөтөлү, андан кийин маалыматын алып берейин мен. Бастырчы, нары бастыра бер. Чаткаяк сооруларын көргүлө. Буюрса, апрелге 2 жаш чыгат экен. Кайтара бер, иним. Айт, жаныбар. Бул тайыңыз боюнча айтып берип койсоңуз, ушунун аталары, теги кандай жылкы? Сары Өзөндө Фархат деген бала минип жүрөт, ошол. Сары Өзөн командада ойнойт азыр, э? Командада, ооба, бешинчи Атасы. номерде, ооба. Высший лигада. Высший лигада, ооба. Энеси кандай жылкы? Чабылып жүргөн жылкы. Күлүккө чабылганбы? Күлүккө чабылган. Түшүнүктүү. Бою канча бар азыр тайыңыздын? Ай, бою 1.50 бар азыр. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшыбы? Жакшы, жегендери жакшы. Жаман кыялдары жок. Мингиге үйрөтпөдүңөр али? Бир эки эле минилген. Бир эки минил, негизи такшалып минилбептир анда, э? Такшалып минилген эмес. Апрелге 2 жаш болот буюрса, э? Жакшы. Мына, туугандар, маалыматын алып бердик. Бастырчы. Минги эми бир эки минилиптир. Негизи мына тайдын мүчө башы жакшы экен. Теги бунун атасы ошо айтып өткөндөй, командадагы оюнда ойнойт экен. Энеси күлүк жылкы болгон. Чекерек тартып алып, опа, машинеден этият бол. Тай Ысык Атада, аны да айтып өттүк. Жаңы минги болуп баштаптыр эми. Ден соолугу, ичип жегендери жакшы экен. Тай негизи бакубат жылкы экен да. Бул өспүрүмдүн баасын канча дейсиң? Баасын айтыңыз. Баасы 130 000. 130 000. Кем болобу? Болот, кем болот. Региондорго доставка кандай кылабыз? Доставка кылабызбы? Кылабыз, буюрса. Азыр эмне көп, техника көп туурабы? Ооба. Ар бир жерден кетет. Негизи Кыргызстан ичи жеткирүү проблема эмес, туугандар. Тайды көрөсүңөр, 130 миңге баалады. Бир аз түшүп беребиз дейт. Биз ар дайымкыдай эле номерлерин жазып калтырабыз астына. Кимге жаккан болсо, чалып сурайсыңар. Адреси Ысык Ата, Алга айылында, ошол жерге келип көрүп да көрсөңөр болот. Жакшы жылкы экен, туугандар.